Достор, ассалому алейкум! Мына ушинтип Жалал Абад областы, Жергетал айылындабыз. Калдар аканын жанындабыз. Калдар аканы билесиздер, ат багытында жүрөт. Мына бүгүн дагы ушундай Европа атын чыгарып атат. Буюрса, баасы өтө жөндүү, туугандар. Азыр бул аттын маалыматын кыскача алалы дагы, ошо менен шашылабыз баарыбыз. Калдар ака, анда мунун маалыматын бериң кыскача: жашы, бою, породасы дегендей. Породасын чынында билбейм, Жантөрө. Породасын билбейм, ушу Европадан келди деди. Европа экен да, мындайча айтканда. Кудай кааласа. Анан кийин жаш 3 жаш, 3 жаш. Бою 1,70, ашыгыраактагы 70ке өлчөп ала берсин. 70ке жооп бересиз. Жооп берем. Буту, колдору таза, таптаза, жооп. Ушул аягында бир шишиги бар, ушу, Жантөрө, болду. Чыкса мунары болгон экен. Мунары бир атта эле бар. Чыканактын үстүндө экен да. Ооба, ошол жерде, мына жеринде. Айланып. Бул андай эле баягындай майында деле бере турган нерсе эмес. Анан ал жагынан баягындай аяк саябайт деле. Калдар ака, бул эмне болушу мүмкүн өзү? Мен ушу ойлойм, ушу удар будар болсо керек ушу. Удардык, керек. а? Ушу жолдо келатканда ушул бир нерсени уруп алганбы? А так андан башка жанагындай Жок. бууба неме жок. Вообще андай тема жок. Окей, достор, ой пикириңиздерди калтырыңыздар. Менин оюмча, бул мындай зыян деле эмес, жанагындай ооруй турган жер эмес го дейм. Вообще ал аябайт. Буюрса, айга турган эле нерсе, а? Мына бою 1,70, арканкы соорусу. Бул эмне деп кличка койдуңуз буга? Кличка пока койдум деген. Бул кандай ат болот экен, бул чоңоюп жетиле турган болсо? Азыр 3 жаш экен, буту колу дагы аябай жоон экен. Динозавр болот да. Бул Европадан келгенине канча убакыт болду, ака, же тайында келгенби? Маалыматы кандай экен? Ушу жакын арада эле келиптир дейт. Ушул ноокаттан ушу өзбек туугандарга келген экен да. Анан кийин ошолорго тыйын керек болуп алып алган экен укам. Ал укама мен алдым. Ал укам деле минбеди мунучу. Өзүңүз биринчи Жок, өзүңүз минип жок, тарбияладыңыз? Жок, минилиптир, баягындай галчы бурулбайт. Анан өзүм алып берип. Жакшы, азыр үйрөнүп калды дең, а? Вообще такаланган эмес экен. Төрт бутун такалап минип, короче, өзү билет эмне кылышты. Такага жакшы эле турдубу, жоош эле? Такага бизде ошо эме бар, ал жерде асмак эле асып эле, баягындай эле жөө эле такалап салабыз. Любой атты асабыз дең, а? Секирип пекирип эле жөн эле турду. Жакшы, мынакей, атка баа берип коюңуздар. Жаш нерсе экен, жаш өспүрүм. Породасын ачык так билбейбиз. Мына жөн эле Европа деп чыкты. Буюрса, жерге талда турат. Мына телефон номерлери экранда турат Калдар аканики. Шашылгандыкы эмес, буйругандыкы дейт го, туугандар. Кимге буюрса, мына ачык соода кылып алып кете бересиздер. Жалал Абад, жерге талда турат. Соодаңызды берсин, Калдар ака. Айтканың келсин. Мындай чоң аттардан көбүн алып жүргөнсүз, бирок бул чындыгында аябай чоң экен, а? Чоң, чынында чоң болот. Баары Европа экен, чоң болот экен булар баары. Ооба, мынакей. Чоң. Ушундай ат болду. Лайк басып, подписаться кнопкасын басканды унутпаңыздар. Жер тарыраак экен да буга. Ылдыйга бер, ака. Түбесин. Жерди бүркүп кеткен. Болду, болду. Болду, болду, болду. Калдар ака, бул Европа, ал жактан алып келиш деле кыйын бул нерселердичи. Ооба. Баягы иштин оңою жок го. Бул сизге жөндөй эле келиптир да ошондо, а? Ооба. Жөндөй эле келди. Сиз дагы эми пайда чыкса эле бересиз. Ооба. Жакшы, акчасын канчага коебуз анда бул Европаны? Акчасы 220 000, аз маз кеми бар анан. 200 Баягындай кылып доллар поллар эмес. 220 000 сом. 20 000. Кеми бар, э? Ооба, келечеги өтө зор ага. Жакшы, мына бою 1,70ке тартып ала бересиздер. 3 жаш бышты 220 000 сомго коюлду. Калдар аканын номери экранга чыкты, мына көрөсүздөр. Келип дагы минип көрөсүздөр. Соодасы бар, түшүп берем деп атат. Кудай кааласа, сооданы кенен кыла бересиздер. Аттын эле эң чоңу болду, мынакей, жаш нерсе экен. Эмне кылам, коечу, газдан берип ал. О, тат, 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 тат.